Kızıl Öngür Hayıl Aymağının Katar Janğa Kayılı Alemin Janaşa Jayaşkan Jerde Genkol Sayı Ağıp Çatat. 2008-2009 yılı Mına Uşul Sayı Gövüyüp Bu Jerdegi Jerdin Boyun Jep Mındağı Jaşağan 200'den Aşuın Turğundadın Jaşosuna Qoopsuzduk Tüzülgön. Atalgan Hayıl Aymağının Katar Janğa Kızıl Öngür Jene Altıngı Hayıldarı Sayı Jektep Jayaşıp Kalışkan. Ошондуктан жаан чачынды келген жаз жай мезгили алар үчүн кооптуу болуп саналат. Райондук өзгөчө кырдаалдар башкармалыгы тарабынан бул аракетте быйыл акча каражаты каралган. Аны ишке ашырууну жергиликтүү тургундар өздөрү колго алышкан. Айыл тургундары иштеп жатат. Анан азыр ошо бизге техника бөлүнгөн. Ошо техника бир аз кечигип атабы, ага байланыштуу азыр муну Birinci sulayın biz ayıl turgunları şu yakın yerdeki taşlardı, taşlar menen setkalardı toltırıp ikinci, üçüncü sulayına biz zagatovka kılıp jatabız hazır. Kızıl Öngür Hayıl Aymağında быйылкы жылы жалпы 150 метр жерге габион төшөгө долбоор жазылган. Бирок бул менен маселе чечилбейт. Дана калганда 375 дана габион бул МЧС тараптан бул жерге Катар Жаңгы айылына 60 метр, Кызыл Өңкүр айылы сетер деп коёбуз, ал жерге 60 метр, Алтынкай айылыбызга 30 метр, жалпысы 150 метр габионго былтыркы долбоор жазылып, МЧС тараптан колдоп, бизге габион берип уже иш башталды. Эми келерки жылга дагы бизде эми тоолу аймак үчүн кооптуу жерлерибизге дагы берейли деп атабыз. Райондук МЧСибиз колдоп берсе, дагы келерки жылга 150 метрге дагы берсек. Элет элинин эмгеги бүткүл дүйнөлүк азык-түлүк программасы тарабынан акчалай каражат эмес. Азык-түлүк, ун, май, күрүч сыяктуу зарыл азыктар менен берилет. Бул да болсо мындагы айылдыктар үчүн бош жүргөнчө бир аз да болсо иштеп алууга мүмкүнчүлүк. Гүлжана Мөндөева, Байман Тургуналиев, Базар Коргон району.